Ай, айлыгын качан аласың? Буюрса, бир жумадан кийин алам. Бир жумадан иштегенден кийин ал да акчасын, эй. Берет да, алам да. Эй, иштегенден кийин албайсыңбы акчасын, эй? Эми берет да, алам да. Берип да, алат да эле. Жүрө бер ошо. Акчасын бербейт. Эй, тети салбайбы тиякта эжең акчасын Москвадан? Канча болду кеткенине? 2 ай болду уже кеткенине. Мал деле жыргап жүрөт дейсиңби? Карыздарды төлөйүн деп жүрөт да. Байкуш жездемди дарылатам деп канчалаган карыздар калат. Ал карыздарды кайра төлөш керек да. Анда дарылатканда да жездем байкуш каза болуп калды. Ой, бизге эмне? Эмне, мен өлтүрдүмбү аны? Бизге эмне кереги бар анын? Эй, мен түшүнчү. Мен магазинге келип атышат ошонун карыздарын, а бербейсиң тетинин акчасын. Тууганымго бербейсиңерби? Эмне, төлөп жүрсө эле канча болду? 2 ай болду кеткенине. Может, бирөөнү таап ал да ал жактанчы. Эй, жапчы болсун, чакырчы тиги кыздарды. Кел, чай ич. Каякта жүрүшөт тигилер? Кел. Мам, пап, таң атпай эмне болгонуңузчу? Уйкум барын буздуңар го. Уруш болот да андан кийин. Бизде качан эле тынч чай ичет таң атпай. Кана тиги кыз? Ал кыз эшик шыпырып жүрөт. Бул жатат жыргап. Жатсын эмне? Жатат жыргап. Таң атпай урушасыңар. Таң атпай чай ичпесеңби деги? Ой, ичпейсиң сен, өзүң эле бирөө жаба табар. Асырыңыз. Мам, Оу. менин телефонум эскирип кетти. Жаңы телефон алып бересизби? Жаңы Алып берем. модельдер чыгыптыр. Эмне деген телефон чыгып? Redmi дегендер чыгыптыр го, мага ошолор жагып атат. Мен алып берем. Түштөн кийин мага чалып кой, анан магазинден чыгып. Бүгүн школадан чыккандан кийинби? Ооба. Есть, кой, мен Эй, школага чакырчы кеттим. тиги кыз кана? Айгүл! Атын Айгүл коюп коюшкан го. Эй, Аксай. Басчы бери. Инженер. Эмне кылып жүрөсүң эшикте? Эшик шыпырып калдым. Нормальный таза шыпырса, уктуңбу? Эмне мектепке барбай жүрөсүң? Шалбырап. Я. Эй, жинап убакты. Эмне дудуксуң, эй, эмне? Эмне сүйлөйсүң? Айтпайсың нормальный калган. Жинап кой убакты. Нерв калсың, таң атпайсыңчы. Таштап кеттим эй. Жеңимди аяп койбойт. Апамды да сагындым. Салып барайын. Эй, кандайсың анан? Кечээки менин инстаграмдагы сүрөттөрүмдү көрдүңбү? Көрдүм. Кандай болуптур? Жакшы да. Аракет кылдым. Да, көрөсүңбү бүгүнкү түшкөндөрүм? Аны тапшырмаларын аткардым де. Койчу. Эй, көзүң карап басчы. Кечирдим. Эме, кадет сенин тууганыңбы? Ооба да. Нормально тарбия алып койсуң тууганың болгондон кийин. Ой, ал өзүмө жагат дейсиңби? Эмне, ушу жаңы келгендерге асыла бересиңер, э? Асылбасаңар болот. Ойчан. Айгүл, көчөк тапшырмаларды аткарып койдуңбу бүгүн? Эме жетишпей калды. Ооба, аткаргам. Анда могул эмеге жиберип койчу, э. И ошо телефонум жок да менин. Эми мен сенде болуп турсунчу. Если что, жиберип койчу, э, телефон болуп калса. Бактияр. Ау. Мен бүгүн мама телефон алдыртайын деп атам. Мен менен чогуу барасыңбы? Монун Убакыт эскирип болсо, барам, конечно. Монун эскирип кетти, жаңы алдырайын деп чечтим. Алдыгы эски телефонуң болсо, эме, бир тууган чегиңе берип койбойсуңбу? Ой, койчу ага. Энеси иштеп жүрбөйбү, сатып берет да өзү. Мен бербейм телефонумду. Жакшы кеңеш айттым, укпасаң кой, мейли, өзүң бил. Алло, баратам мына. Макулга, жакшы алган, мен кеттим. Дагы сага эмне? Эмне, Бактияр тартип кетасың го? Койчу, ушугабы? Бактияр анын эмнесин карайт дейсиң? Билбейм, экөө жакындашып эле калыптыр го. Ой, Бактияр карабайт аны. Эгер мурун мен эле приложение алганда, ошонун экөөбүз жүрүп алганда, анда баары башкача болмок. Мен сени мененби? Койчу, каяктан айтпай, күлкүмдү келтиресиң да. Макул, өзүң бил. Балдар, сабак алмашыптыр, азыр физкультура экен. Кой эми, агай чакырып атты, барабы. Отурчу сен. Эмне, Бактиярга жабышып атасың? Алыс жүрчү андан. Ал менин жигитим экенин билбейсиңби? Экинчи көрбөйүн аны мен сени. Эмеге, бүгүн сен дежурныйсың. Жууп коет текеге. Мен бүгүн дежур эмесмин да. Отурган чий болсо жүйсүң да. Эмека, токто, чогуу кетебиз. Жаке. Ооба. Мага акча берип турасызбы? Жайчылык элеби? Ооба, жайчылык эле, тиги курстарга барайын деген болчумун. Берейин, берейин. Эй, кайда акчаны айтып атасыңар, экөөңөр? Курстарга барат экен. Силер эмне, жашыруун акча жүрөсүңөрбү силер, я? Жашыруун акча алып атасың бей? Эй, эмне кыйкырасың? Акчаны мен берип атам, сен берген жоксуң. Ну и что, сен берип атсаң, зато биздин үйдөн чыгып атат да. Эй, жапчы оозуңду. Азыр могуну уруша көрбөй, уктуңбу? Эй, сен кандай немесиң? Бас бер, эңип турбай батыраак басчы. Эй, сен бир пайдаң бар немесиңби? Сен алды кебетең менен бизге кереги жоксуң, уктуңбу? Эй, атаң сен жуттуң. Атаң сен жуттуң, угуп атасыңбы? Атама тийишпеңиз сиз. Эй, эмне? Эй, үнүң көтөрүп калдың белең. Эмне бакырасың мага? Жашап сүйлөгөндөй болдуң белең сен мага? Я, эмне айтасың? Бакырып койбоду мага. Туруп катын кылбайсыңбы? Кыл катыңды давай. Турсалап кел батыраак. Атакей, кайдасың, ата? Каяктасың? Сагындым сени, атаке. Таштадым, ата. Жалгызмын. Эмнеге мындай азаптуу күнгө мени таштап кеттиң, ата? Аятчы мени, атаке, аяп койчу. Эч кимим жок. Баягы кызым тура албай болду, ыйлаба деп эркелеткен сен жок. Азыр жалгыз калдым, ата, келчи. Ошондогудай кучактачы, ошондогудай жүзүмдү бар, көз жашты ачычы. Атаке айым, келчи, сагындым сени. Аятчы бизди, ата. Апама кантип айтам? Апакемди сагындым, атаке. Эч кимге мынча эмне керегим жок, ата. Ата, сага барсамбы? Кантип барам? Сол мени атам алып барчы.